азыр кинонун заманы бар. Дегеним ары сапаттуу, ары жылдуу тасмалардын саны көбөйгөндөн көбөйгөн. Албетте бул бизди кубандырат. Бирок тасмаларда роль аткарып, элге жүзү таанылы баштаган таланттуу актер, актрисалардын да саны арбыды десем жаңылбасмын. Мына ошол ролдору менен көпчүлүктүн эстеринде калган экрандагы жаңы жүздөр менен сиздерди тааныштырмакчыбыз. Көк салкын тасмасындагы Назик кыз, кыргыздын Жечика Альбасы деп аталган Асизова Кымбат 1991 жылы 4 июнда Бишкек шаарында төрөлүп өскөн. Роль жараткан тасмалары: Талас Бишкек, Көк салкын, Шайке жана бир нече клиптерге да тартылып, элге таанылып калды. Көк салкын тасмасына кастингке барып өттүн. Аяктан биринчи фотосессиядан өтүп, видеопробанан барынан өтүп, киного чакырышты. Буга чейин эң алгач Нурлан Насиптин клипине тартылган. Көк салкындагы саундтрек жөнүндө айта кетсең. Көк салкында негизи саундтректи бул кинонун режиссеру Кымчы Байке өзү сунуш кылган, ырзап берди депчи. Ошо Көк салкындын сөзүн обонун жазып, клип тартып, саундтрек кылып чыгардык. Үйдөгү бир туугандарың жөнүндө айтып кетпейсиңби? Үйдө мен өзүм 5 бир тууганмын, 2 байкем бар, 1 эжем бар. Бир байкем үйлөнгөн, азыр учурда 2 байкем иштеп атат. Биякта шаарда, эжем болсо Кытайда, эгизим бар, Сымбат аты. Ал болсо жакында эле турмушка чыкты. Баса, бул бийкечтин учурда жүрөгүн ээлеп жүргөн мырза ким дейсизби? Ал аты чыгып калган клипмейкер Эрнис Сыдыков деген жигит. Жигитим менен бир окуу жайда окуганбыз. Бир жыл жөн гана тааныш болуп жүрдүк. 2 жыл болду сүйлөшкөнүбүзгө. Анда санда мага чыгармачылыктан жардам берип турат, колдоп турат. Ал эми кийинки каарманыбыздын тасмада жараткан ролун эстесек, жүзүбүздө жылмаюу пайда болбой койбойт. Ал күлкүлүү Көк салкын тасмасынын көркүн ачкан Бакуля, же болбосо Бакыт. Тунайбеков Бакыт 1993 жылы 27 июнда Нарын шаарында туулган. Ал Көк салкын тасмасында жана бир канча жарнамалык роликтерде тартылган. Бакыт Көк салкынга тартылып калгандыгынын себеби, ал тасманы жалпыга маалым болгондой эле Саяктар КВН командасы тарткан. Ал эми Бакыт ошол команданын мүчөсү. Демек баары ошого барып такалат экен. Wanna hate on us, dude. Dude need to ease on up, dude. We wanna act on gut, but do get shut like flavor shut. Көпчүлүк кыздардын кыялындагы корей жигити Гүйжөмпө. Ошондой эле кыздардын кыялын чагылдырган Гүйжөмпөгө кантип турмушка чыгууга болот деген тасма Кыргызстанда да тартылганын билебиз. Мына ошол тасмада корей жигитине ашык болуп жүргөн Нурия Тажидинова 1992 жылы 26 ноябрда Бишкек шаарында туулуп өскөн. Учурда мен окуп атам эл аралык Ататүрк Алат университетинде 2 курста финансый кредит бөлүмүндө. Андан тышкары мен бизде университетте волонтерский фонд бар, ошондо волонтер болуп иштейм жана корей тилин үйрөнүп жатам. Кореяга кетейин деген ойлор бар экен да? Жок, барып келип мындай көрүп жерин, анткени мага культурасы жагат, тили, дини дегендей. Кайсыл атактуу актер менен бир фильмде тартылгың келет? Ли Мин Хо менен тартылгым келет. Корей актеру менен, анткени ал азыр эң популярдуу актерлордун бири. Жанан келбети дагы, өзүнүн стили да жагат абдан. Ошон үчүн тартылгым келет. Нурия, айтсаң ошо тасмадагы каарманың өзүнө окшош го? Чындыгында айтсам, ооба, окшош. Бир аз мен кинодо өзүм эле жараттым да ролумду. Бир аз кичине алмашуулар болду, бирок өзүм эле ойногондой эле болдум. Көп деле оор болгон жок да мага. Абдан жаратты. Үй бүлөң жөнүндө кичине айтып берсең, канча бир туугансың? Үй бүлөм менде дагы бир тууганым бар, ата Атай. Ал 13 жашында. Бул жакта мектепте окуйт. Менин атам өзү милиционер, органдарда иштейт да. Анан мамам доктор, акушер гинеколог. А еще я знаю, что такое планирование. Эй, планировщица, ты знаешь, сколько стоят билеты в Корею? Будет интересно посмотреть, где ты эти деньги найдешь. Вот именно. А вот и найду, не твое дело.
Сүйөбил тасмасындагы кара каштуу, кара чаштуу Абдырасылова Альбина 1987 жылы 13 мартта Бишкек шаарында төрөлүп өскөн. Альбинанын көпчүлүгү кыргызга окшош эмессиң деп айтышат. Бирок ал мен кыргызмын, жана Кыргызстанда төрөлгөнүмө сыймыктанам. Өлкөмдү, улутумду сүйөм. Ал эми жашоодо шайыр, баарын жүрөккө жакын кабыл алган кыял кеч кызымын дейт каарманыбыз. Учурда сүйүктүү жолдош менен бактылуу түгөйлөрдөн жана эгиз балалуу болсок деп кыялданып жүрүшкөн кези. Может быть, может быть, может быть.